Саламатсыз ба, біздің каналға қатталып, ақырқы жаңылықтардан қавардар болыңыздар. Чегарачылары тамаша көй жолдыру қычырайт. Қазақстандық турист Қырғызстанға суқтанды. Полина Шиманская атту қазақстандық журналист. Турист бұйыл ұсық көлдің бұшқан мезгілінде өбілі өсіменен есалуға келіп, бір топ өзгөчіліктерменен суқтанып кеткен. Ал жайқы есалу емес, дал ұшыл көлдің бұшқан мезгіліндегі өзгөчіліктер туралы өзінің Facebook парақшасына төмендегілерді жазып қалдырған. Баш киімдің керегі тиіпеді, күн әлі жылу екен. Бекерінен қырғыздар көзінде есалбаса керек, бұл өлкөде жада қалса оқу 15 сентябрда башталат екен. Түшімдің молдығы, суының мөлтіруген сұлулығы, есалу ұшылардың аздығы. Біз мейманқанада жалғыз әлі жашадық. Қонақ үйінің иесі бізге ашқышын беріп қойып, бір да жолы келіп тынчыбызды алған жоқ. Адамдар бір-біріне ішініп жашашат екен. Қырғызстандағы адамдар ашық келет, чегарачыларынан тартып таксистеріне чейін тамашалағанды жақтырышат. Бардығы туристтер үшін. Ошон үшін ұсық көлді сүйем. Бұл жолқысында біз 42 гектарда орын алған. Таштағы жазуларға саяхатқа бардық. Укмуш. Айрым жазу чимелер мындан 2000 жыл мұрын ташқа түшірілген екен. Бұл жерден ковид деген нерсені ұнұттық, болғыны Дубайға кетіп баратып, ұсық көлге убактылуу токтогон пакистандықтарды көрүп эле ковидти эстей түшөсүң. Биздин конок үйүнүн ээси бардыгы ооруп деле бүттү, тынч эле өткөрүп койдук деп тамашалады. Ысык көл бизге эшигин кайра кеңири ачкандыгына абдан кубанычтамын. Быйыл буйруса көлдүн бышкан мезгилин кармап калууга үлгүрдүк деп билдирген турист. Булак Бишкек 24 чекитке ийже. Метродон Азия улутундагы келин орус абышканын чечилип калган боосун байлап берди. 12 сентябрда Москвадагы метролордун биринде баратып, Азия улутундагы келин орус абышканын боосу чечилип калганын байкап, жардам кылып боосун байлап берди. Анын жакшылыгын метродо бараткан жүргүнчү көрүп, сүрөткө тартып, социалдык тармактарга бөлүшкөн. Тилекке каршы маска кийип тургандыктан анын жүзү көрүнбөйт. Бирок анын келбети ички жан дүйнөсүндө эле абдан сулуу болсо керек, деп сүрөттүн автору жазган. Бул фото 1000ден ашык репост жасалган. Булак кактус чекиткеи же. Түптө 4 жана 6 жаштагы балдардын өмүрүн алды. Ысык Көл облусуна караштуу Түп районунда 4 жана 6 жаштагы балдардын өмүрүн алды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Алдын ала маалымат боюнча 14 сентябрда Түп районунун Сары Булуң айылынын Жаштык көчөсүндө тура койдун короосундагы чөп буюп жатат деген маалымат келип түшкөн. Жерине Түп районунун номер 34-чү өрткө каршы бөлүмүнөн бир бөлүм тартылып, саат 15:00 чектөө алынган. 17:45 толугу менен өчүрүлгөн. Өрт кырсыгынын кесепетинен 2017-2015 жылы туулган өспүрүмдөр каза болду деп айтылат маалыматта. Өрттүн келип чыгуу себеби такталууда. Булак Гавари Чекит ТВ. Генерал Исмаил Исаков Камчыбек Ташиевке чукул кайрылуу жасады. Генерал Исмаил Исаков улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасы Камчыбек Ташиевке чукул кайрылуу жасады. Төмөндө текст толугу менен өзгөртүүсүз берилет. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасы урматтуу Ташиев мырза. 2021 жылдын 14 сентябрында соц тармактарда Исаков Келдибеков, Жолдошова жана башкалар 17 сентябрда 100 000 адамдарды чогултуп митинг жасап, бийликти алмаштырабыз деген лозунг менен массалык маалымат каражаттарына маек берип, алардын тарапташтары курал жарак чогултуп жатат экен деген акылга сыйбас, өзүнүн кыймыл аракети акыл эси ордунда адамдын оюна келбеген, мамлекеттин коопсуздугуна жана стабилдүүлүгүнө шек келтирген. Жарандардын үрөйүн учуруп, башка мамлекеттердин жарандарын Кыргызстанга келишине коркунуч жаратып, ишкердикке тынч жашоого, экономикага эбегейсиз сокку уруп, чындыкка дал келбеген маалыматтарды таратып, улуттун коопсуздугуна түздөн-түз коркунуч жараткандыгына байланыштуу кайрылуунун авторлору Кадырова, Амазаирова, Култаева, Алсеитова, Чикеевке жана башкаларына адамдарга өлүм коркунучун жаратуучу же болбосо башка оор кесепеттердин пайда болушуна алып келген калкты коркутуу, коомдук коопсуздукту бузуу же бийлик органдарынын чечимдерин кабыл алууга таасир этүү аракеттерди жасоо жана өзгөчө оор кылмыш жасады деген айыптоо менен жалган билдирүү тараткандыгынын негизинде Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 246 жана 344 статьяларынын негизинде чара көрүүнү талап кылам. Исмаил Исаков 15.09.2021
Булак Назар Ньюс чекеткейджи. Путиндин айланасындагылар вирус жуктурганына байланыштуу обочолонууда. Орусиянын президенти Путин айланасындагылардан COVID-19 илдети аныкталганга байланыштуу обочолонууда. Бул тууралуу чет элдик басмасөз кызматтары жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, Владимир Путин айланасындагылардан COVID-19 илдети аныкталгандыгына байланыштуу учурда обочолонууга аргасыз экендигин Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон менен болгон маегинде билдирген. Муну эске алуу менен Орусия президенти ушул аптада дүйшөмбү шаарында пландаштырылган жамааттык коопсуздук кеңешинин сессиясына, Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекет башчыларынын кеңешинин жыйынына жана мамлекет башчыларынын биргелешкен жыйынына онлайн режимде катыша турганын Кремлден маалымдашкан. Булак коом чекит пресс. Бактыгүл Иманбек кызы, чөптүн тамырын кайнатып ичип калган Түштүк Корея, чылаа сууну кайнатып буудан таза суу жасап ичип калган Сингапур 30 жылда дүркүрөп өнүккөн. Таштан доз жарым тиштелген нанга толгон, сууларыбыз мөлтүр кашка таптаза. Адамды кой мал жаныбыз мүрөктүн суусун ичип жаткан биз эле өнүкпөйбүз. Эмнеге? Ооба тартип жок, биримдик жок, бир адамды угуп, бир адамга баш ийип чапатырмак колдоо деген жок. Баары кыйын, мен эле мендешет чиркен. Бири кыйыныраак иш баштаса ага 99-сынчы тибиреп сынайтып чыгат. Пуф деп эле жаман жагын жоромолдоп жар салып чыкчуулар көп. Бири билип туруп буттосот, бири билбей эле дүрбөп чуркап чыгат. Иши кылып эле сен да жасаба, мен да жасабайм. Жан баштап эле жата берели. Ананда жан баштап жөн эле жата бербей Ли Куан Ю менен Эрдоганга суктанганыбызды кантейин. Эгерде ошолорду ажоо кааласак, эл биз ошолордун элиндей болбойлубу? Бул алабызбы? Ал да күмөн. Биз карапайым эл макул болгон күндө да бизди эки эмес онго бөлүп кетип төбөлөштүргөн төбөлдөр макул болбойт. Мейли дейли, Садыр Жапаров кетсин, эртең Текебаев же Мадумаров кетсин белике. Анан эмне болмок эле? Кайра эле баягы тактыга отурбай калганы кайра эле чыгат. Куду ушул эле жалаларды жаңысына жаап. Ошондуктан башка бирөө келсе эле өнүгөбүз деп ойлобогула, аны да кажып жейсиңер. Азыр биригип алып бакырып жаткандар эртең эле бөлүнө калып тутушасыңар. Бийлик талашып бул турган иш. Кумтор, Сентера Кыргызстанды дүйнө коомчулугунун алдында каралап жатат. Канадалык Сентера Gold Inc. компаниясы кумтор кенинеги ишти токтотуу үчүн бардык аракеттерди көрүп жатат. Бул тууралуу Кумтор Gold компания билдирүү таратты. Кыргызстандык компаниянын кечээки маалыматына караганда, канадалык ишкана өлкөнү дүйнөлүк коомчулуктун алдында жаман көрсөтүүгө аракет кылууда. Кумтор эске салгандай, буга чейин кызматкерлердин электрондук маалымат базасын колдонуусуна бөгөт коюлган. Андан тышкары Кумтор Gold компания ишканасынын электрондук базасындагы документтер өчүрүлгөн. Мындан улам салык төлөө, айлык жана башка документтер тиешелүү иштер тоскоолдуктарга учураган. Компания Сентера ишканасына бир нече жолу кайрылганы менен документтерди калыбына келтирүү боюнча өтүнүчкө жооп болбой жатканын билдирди. Ошондой эле канадалык компания жеринде жабдууларды орнотуу иштерин үзгүлтүккө учуратуу үчүн АКШда сотко кайрылып, банкрот жарыялоо боюнча демилге көтөргөн. Бирок ошол эле учурда мурдагы келишимдерге ылайык товар жеткирүүчүлөр өз милдеттерин аткара беришкен. Анткени менен Сентера аларга кат жолдоп, Кумтор Gold компанияга материалдарды жеткирүүсүн улантса, сот алдында жооп берип каларын айтып, коркутууга алышканы белгилүү болду. Негиз эле Нью-Йорктогу процесс Кумтор кенинин ишмердүүлүгүнө, аны Кыргызстандын сырттан башкарышына ачыктан ачык каршы болууда деп айтылат билдирүүдө. Компанияда маалымдашкандай, кендин иши токтосо миңдеген кишилердин жумушсуз калары, ишти кайра баштоо абдан татаал болору Сентера ишканасынын жетекчилигин кызыктырган жок. Маалыматка караганда, мындай ири ишкананын ишин кайра баштоо абдан көп каражатты талап кылат. Бул бир топ кризисти шарттайт. 25 август күнү жергиликтүү ЖМКларга Сентера Нью-Йорк сотуна кайрылып, Кыргызстандын күнүнө 1 миллион доллардан талап кылгандыгы тууралуу маалыматтар тарады. Бул атайылап паника чыгаруу аракети. Чындыгында арызды сот карай дагы элек. Дүрбөлөң түшүүгө негиз жок деп айтылат компаниянын билдирүүсүндө. Сентера Gold Inc. канадалык алтын иштетүүчү компания. Кумтор Gold компания анын туунду ишканасы. Кумтор алтын кенинен түшкөн пайданын 26% Кыргызстан ээлик кылат. Альянста Акаев, Сулайманов дагы кимдер бар? Кыргызстанда Альянс аталышындагы жаңы партия шайлоонун алдында пайда болду. Репортер Кейжиге ишенимдүү булактардын билдирүүсүндө партияны Мирлан Жээнчороев жетектейт. Булардын катарында Алтынбек Сулайманов, Зарина Чекербаева, Жанар Акаев, Мирлан Жээнчороев, Элдар Абакиров, Эвраз Осмонов, Абдубахап Нурбаев да бар. Алтынай Өмүрбекова менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатканы айтылууда.